Кезектеги көтөрүп берүү орун алат. Мирлан Мурзаев жана гол! Турсунали Рустамов! Эсеп саны 1-0. Мынакей, Гүлжигит Алымкулов эки оюнчуну алдады, узатылган сокку жана гол! Адаттагыдай эле өзүнүн стилине салып, эки оюнчуну алдап өттү дагы, жакынкы бурчка жер менен топту тоголотуп койду. Мирлан Мурзаев, Кыргызстандын капитаны Златан Ибрагимовичтен кем калбайт азамат. Демек, Эрнис Батырканов бул чабуулду баштаган экен жана Мирлан Мурзаев ушундай керемет соккусу менен бул чабуулду жыйынтыктады. Элдар Молдожунусов атаандашына топту тартып алды, чыгарып берүү жана бош дарбазага топту тоголотту. Хет-трик, Мирлан Мурзаев! Бири бири менен ойной турган болсо, Марата Кеалар Навас топко биринчи жетип, ага тоскоолдукту жаратты. Гави! Алтын бала Гави! Винисиус, мыкты пас, Ришарлисон! Гол! Ришарлисон! Кандай гана кооз гол! Бул дүйнө чемпионатындагы эң кооз голдордун сап башына чыгат. Минимум тең чыгууга жетишти. Ал орто, Левандовский! 2-0. Демек, беттешке чекитти койду.